продуктовый распаковкадан баштап атам бүгүнкү выходнойду. Эртеменки табагыбыз түштө жеп аткан шакшука, ушундай помидор, томатный паста менен аралаштырып, үстүнө болсо ушинтип жумуртка чагып коебуз. Өтө дамдуу болот. Шакшуканы мындай нан менен жеген соң ошон үчүн тостторго нан коебуз. Не банана уюн алайынбы? Мен жакшы көргөн напитогум бул жакта банановое молоко. Магазинге киргенде мындай продавецтер корейче сүйлөшөбүз да, эми аракет кылып корейче сүйлөшкөнү камсамнида депчи. Жаңы эленки продавец болсо мага наоборот англисче сүйлөп, күнүңөр жакшы өтсүн деп англисче айтып таң калып калдым. Азыр автобустан пересадка кылабыз, метрого барабыз кийинки станцияга. Мына Гангнам станциянын тегерегинен о жерде толтура магазиндер бар. Ар кандай брендтер. Бардык нерсе тапса болот да, шоппингдин центри. Гангнам еще клиникалардын центри, пластическая хирургиянычы. Ушул жакта толтура ар кандай клиникалар бар, элдер келишип, башка өлкөдөн даже келишип, пластическая операция жасап кетишет да. Мисалы, например, Nike, эмесе онул жакта Apple'дын магазини бар, айфондар саткан. Nike ушул Apple Store. Метрого келдик, азыр поездге отуруп кетебиз. IC деген чоң молго барып атабыз. Ошол жактан азыр бир досубузга Кыргызстанга Dyson жөнөткөнчү. Поездге отурдук. Могул жакта экранда кайсы станцияга келгени бар жазылып чыгат да. Йойдо деген районго келдик. Экинчи магазинге келип дагы бир суу алдым. Жаман суу сатам, но эмнени каратасың? Мындай карточкалар чогулуп чыкты, блин, кебирлерчи. IFC Mall'да толтура брендовый магазиндер бар. Биринчи бизге керектүү магазин табыш үчүн мындай экрандар бар. Биринчи Uniqlo дегенге барып көрөйүн деп атабыз. Эскалатор менен барам. Эскалатор менен. Эскалатор түз эле барсак болот экен, э? IFC Mall аябай чоң бир молл да. Толтура этаж. Ичинде бардык любой бир заведениялардын баарын тапса болот, любой бренд тапса болот. Азыр мына могу жерден кетип баратканда эле мына Dyson турат алдыбызда. Ылдый жактагы этажда болсо жалаң тамактануучу жерлер, көрөлүк не деген Dysonдар бар. Так, но сонун цвет экен. Мен ушу иногда ойлонуп кетем да, ушу Dyson байер болуп кетсемби Кореядан элдерге жөнөтүп депчи, бирок билбейм, клиенттер чыгабы, мындай контент кылып баштап көрө элекмин да. Эгерде силер Dyson заказ берет эле мен аркылуу деп эметсеңер, то жөнөтө алам силерге. Uniqlo деген ушундай японский бренд, бул аябай известный. Анткени по приемлемым ценам мындай качествосу жакшы кийимдерди тапса болот да бул жакта. И мындай өтө кымбат эмес, мындай карапайым эл кийине турган жер да. Мисалы биз бул жерге дайыма кийинген келебиз. Мындай материалы жакшы, качествосу жакшы, бирок ошол эле учурда өтө кымбат эмес кийимдерди алабыз да. Мондай сонун жилеткалар бар экен. Азыр ушундай алсакпы деп ойлоп атабыз подарокко. Мондай рукавтар менен дагы бар экен. Ушундай варианттар, башка цвети да бар экен мунун. Uniqlo'дан основной мен Кыргызстанга ата-энеме жөнөткөн нерсе бул термобелье. Вот ультра теплый деген ушундай термобелье аябай сонун деп баары макташат да. Атама, апама, байкеме жөнөткөн болчумун үстү асты менен мондай. И ичинен кийип жүргөндө кышында жылуулукту кармап, и канча жууса дагы кирип кетпейт, чоюлбайт. Качествосу өтө жакшы болгондуктан мен экинчи жолда эки пара кылып жөнөткөм да. Алмак-салмак бирөөсү жуулганда бирөөсүн кийгенге оңойрак болсун депчи. Удобный болсун деп. Вот Uniqlo'да эң главный биздин ала турган нерсебиз вот ушу обычно келип бирөөгө подарок алганда дагы ушундай термобелье жөнөткөн эң сонун подарок да. Кореядан, бул жактан жөнөткөн. Вот действительно сонун подарок. Азыр атабызга ушундай жилет алсакпы деп ойлоп атабыз. Чоң апабызга ушундай ак жилет, чоң атабызга болсо ушундай жайкы жилет алайлык деп ойлонуп атабыз азыр. Добавок дагы носкилерден да кошуп коеюн деп атабыз. Мындай калың носкилерден жыңгылуураак. Бул жерден өзүбүз эле өткөрүп эметсек болот. Ногул эле корзинага салганда баарын уже билип калат да. Эмнелерди алып атканыбыздычы автоматически. И ошентип
Дальше уже мына көрдүңөрбү баары чыгып калды да, мына жерде нелерди алганыбыз. Сразу бул жерден автоматическое распознавание болупчу. И дальше өзүбүз төлөп алып кете беребиз. Болсо өзүбүз пакет тандап, пакетке салып алып кетсек болот. Кайра Dyson магазинине келдик. Азыр досубуз Dyson жөнөтүп жөргүлөчү деп сураныптыр. Бул жерде еще гравировка кылып берет да, именно ушул эле магазиндечи. Мындай гравировкасын монтип тандаса болот. Ар кандай кайсы цвет, кандай кылып жаздырыш керек, кандай мындай символдорду коюп койсо болот. Бул жерден келип тест дагы кылып койсо болот. Мисалы могу жерге отуруп, чачыңды жасап, көрүп, кармап көрүп, иштетип көрсө болот. Эгерде Dyson алдырам десеңер, вот Dyson стоимостунан 15% алып, доставкасын өзүңөр төлөйсүңөр. 15%-ын мага услуга болуп калат да, ошондой эгерде менен заказ кыла турган болсоңор. Гравировкасы бат эле болот. Ушинтип жазып койду. Сон болуп калды. Упаковка кылып салып берип атат. Гравировка кылгандан кийин мынтип жашнакай кылып жаап. Садам. Пакети менен кошо жөнөтөбүз да азыр Кыргызстанга. Рахмат. Рахмат. Ете. Эми болсо кайра метрого отуруп Доңдемун деген районго барабыз. Доңдемун деген райондо толтура өзбекский ресторандар бар. Жанагы Манас Lodges деген карго компания бар, Кыргызстанга товарларды жөнөтө турган, грузтарды жөнөтө турган. Азыр поездге отурабыз. Фиолетовый линияга. Так, келип бул жерге отурабыз. Мындай. Биздин тамактар сагынганда дайыма ушул жерге келип жеп кетсе болсо, манты, лагман дегендердин баарын. Мында кыргызстанский компания Манас Lodges деген арга жакка грузтарды жөнөтүшөт. Азыр ушул жактан салабыз посылкабызды. Бул жактан толтура байерлер Дайсондорду жөнөтүшөт. Көргөн толтура Дайсондор кетишет. Биз дагы өзүбүздүкүн жөнөтөбүз. Өзүбүздүкүн. Ой, чалап шороо бар экен, чалап шороо. Азыр алып кетебиз. Азыр санап беришет, объем килограмм боюнча канча болот доставкасы Кыргызстанга чейин. Жактан мен дайыма мындай шоколад алып кетем. Кыргызстандын шоколад мен эң жакшы көргөн шоколадым. Курут менен аябай даамдуу да. Ой, мындайынан туруп калыптыр. Ар кандай эмелер бар экен, эле ар кандай вкустары, чүкө деген бал сатышат бул жакта, ар кандай Кыргызстандагы эмелер да, продуктылар. И вот чалап шороо, максым дегендердин баардыгы бар. Ушуну бул жактан алып кетебиз азыр. Мынакей азыр байке ороп биздин Дайсонубузду жөнөтөт. Дагы бир мына өзбекский ресторан Сомса шашлик деген. Биз азыр Самарканд дегенине барабыз. Бу жерде Самарканд Сити деген дагы бар. Биз обычно много Самарканд дегенине барабыз да. А бул Стар Самарканд экен, Вот азыр көрсөтөм не деген тамактар жейбиз. В принципе, өзүбүздүн эле кухнябыз да бул жак. Келсек бул жакта очередь экен, күтүп турабыз. Ужин убакыт болгон үчүн көп күтөт окшойбуз да. Бул ресторан мурун как-то телевизорго чыгып кеткен окшойт да, анан кийин корейстердин арасында аябай популярный болгон үчүн дайыма качан келбейбиз, дайыма ар бир столдо толтура корейстер отуруп, жалаң корейстер келип ушул жака тамактанып кетишет да. Азыр дагы келсек, жалаң эле корейстер отурат да, коноктордун баардыгы элечи. 2 жидкий лагман жейин деп атабыз азыр. Нан, чай менен. Шашлыгыбызды алып келип, азыр бияктын ценаларын көрсөтүп коеюн. В принципе, вот бир порция тамак бул жакта 9900 вон турат. 10000 вон деп коелукчу. Вот, чай заказ бердик. Чай черный бир чайник чай 2000 вон. Нанды канча калдык? 3000 вон беле. Вот. Шашлык болсо 7000 вон турчу. Азыр Russian Cakes деген магазинге келип медовик алып кетсекпи деп ойлонуп атабыз. Ушундай кофейня бар. Бир орус эже ачты беле. Вы уже закрыты?
акыркы Наполеон алып кетейин деп атабыз. Бирөө булар уже жабылышыптыр да. Ошо орус эже ачып мындай кофейня болуп калган. И корейский новостилерге чыгып кетип, бул жер аябай популярный болуп кеткен да. Русский торт деген эмеден торт алып кетип баратабыз. Бир эле кусок, маленький эле. Бай Ирина Мороз дейт. Но медовик дегенге келдик. Бул жерде да көрдүңөрбү? Жалаң СНГшный продуктылар да. Джин мына семечкалар бар экен, бирок лейс тапкан жокмун, бирок кирешки таап алдым случайно элечи. Выпечкалар да сатышат экен, ватрушки, ар кандай курники, самса, мындай эмелердечи, пирожки, блины дейт. Мына 3000 вон, 2,5 вон ушундай. Көрдүңөрбү? Бул жакта Монголиядан, Өзбекстандан, Кыргызстандан, Казакстандан көп адамдар заведенияларды ачкан үчүн ушундай орнаменттерди да кылып койгон да, көрдүңөрбү? Ушундай сон кылып. Культурная апроприация болуп кетти бул жагы. Дагы биздин орнаменттер. Ушундай кылып чийип коюшкан. Кыргызча кылыпчы. Бул жерге бир жолу монгольский кафеге келип көргөнбүз, монгольский тамактарын жеп. Биздин эмеге кичине окшош болчу. Империя Фуд деген дагы бир СНГшный магазин. Биздин сода мынакей, перемешкалардан. Ой, это вареники? Да, последняя упаковка с картошкой и с творогом. Случайно эле вареники таап алдым. Вот с картошкой деген алдым. Бул жагы болсо с творогом экен, биякта пельмени. Көптөн бери ушу вареники жейм келип жүргөндө, бирок мен жасаганды билбейм. Бул прям русский магазин. Универсальная приправа керек болчу. Үйдө түгөнүп калган. Творогтордун бардыгы бар, мына эт. Биз обычно этти өзбекский приложениядан эле заказ беребиз, үйгө доставка кылып алып келишет да. Биз мурун өзбекский приложениядан мондай селедка деген заказ берип жеп көргөнбүз да. Соленыйчы. Что-то жакшы окшобой калган да, могу скумбрия деген алып көрөлүк деп атабыз. Бүгүн жана TikTok'та прям хайп болуп, элдердин баары өзүнчө эле картошка менен бышырып жешишет да, аябай мындай аппетитный кылыпчы. Мен дагы жейм келип, мындай алып көрөлүк деп атабыз азыр. Могу Донгдомун Плаза деген ушул здание аябай популярный, достопримечательность катары ушул жака баары келишип, сүрөткө түшүп кетишет да. Ушул ичи болсо бесплатный музей. Биз азыр болсо могу жерден остановкадан автобуска отуруп үйгө кетебиз. Жаныбызда болсо мына Starbucks кофе бар. Азыр болсо Сеул мартосунан аккан Ханган деген дарыянын үстүнөн мостон баратабыз. Үйгө кетип баратабыз. Ханганын үстүнөн толтура мосттор бар. Ошонун бирөөсү да бул. Ушул улицадан эң высокий башня Лоте Таверге вид ачылат да, но жерден чөт баратканда көрсө болот. Ал жакта канча 125 этаж бар.